Ассалому алейкум, ардактуу Ош реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарындагы Кирпичный районунан сатыла турган Эл Насип курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу элитный домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартираны тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге толук адресин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Азыркы учурда мен Ош шаарындагы мына ушул Кирпичный районунда турам. Бул жака кантип келем дей турган болсоңуздар, Ак Тилектин круговойун билесиздер. Мына ушул Ак Тилектин круговойунан сиздер Ноокатский подъемду көздөй бул жака түз 700 метр жүрүп келгениңиздерде ушул эле центральный жолдун сол тарабында Асан Үсөн аталышындагы чоң маркетти көрөсүздөр. Ушул маркеттин жанындагы эле мына ушул асфальт көчөгө киресиздер дагы, ичкериге түз жүрүп барсаңыздар, мына ушул Эл Насип курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу элитный домдун алдына барасыздар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Ал эми ушул эле главный Мамыров көчөсү менен бул жака дальше кете турган болсоңуздар, Ноокатский подъем тарапка карап бет аласыздар. Так, достор, бул домдун алды. Домдун алдын көрүп атасыздарбы? Төрт тарабы тең тосулган, парковочный местолору бар, детский площадкалары дагы бар. Домдун алды жашылдандырылган, скамейкалар бүт баардыгы орнотулган. Бул жакта прожекторлор дагы орнотулган, кечинде жанат. Азыркы учурда эми караңгы кирип аткан кези, ошол себептен прожекторлор жана элек экен. Мына ушундай, достор, парковочный местолору дагы кеңири кенен. Жанагы сатыла турган квартирабыз болсо, мына ушул сырткы фасаддары бүтө элек мына ушул тогуз кабаттуу домдо жайгашкан. Ушул жаңы домдун алдына барасыздар дагы, биринчи подъездине кирип, алтынчы кабатына көтөрүлөсүздөр. Так, мынакей, достор, жанагы сатыла турган үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдык. Бул жакта лестница бар, чыгып келе бересиздер. Кааласаңыздар, сол тарапта лифт дагы жайгашкан, кудай буюрса, орнотулат. Ушул лифт аркылуу дагы чыгып келе бересиздер. Алтынчы кабатта турабыз. Новостройкаларды билесиздер, коридорлору, подъезддери бүт баардыгы кең, кенен, сонун болот. Албетте эле, азыркы учурда кызуу иш жүрүп жатат. Бул жакта подъезддери, коридорлору дагы бир сыйра ремонт болуп, сиздерге жакшылап өткөрүлүп берилет. Ар бир квартиранын мына ушундай өзүнүн счетчиктери бар. Эгерде бир квартира ремонт кыла турган болуп, суусун өчүргөнгө туура келсе, бул жактан өзүнүн эле суусун өчүрүп коет, өзүнүн квартирасын. Целый домдун суусу өчпөйт. Мына ушундай сонун шарттары бар, ушуну дагы эске алыңыздар. Бул жакта брон эшик коюлган, ушул эшикти ачып, квартирага кирип бара бересиздер. ПСО квартира сиздерге деле плюс болот, себеп дегенде алып, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Жалпы аянты болсо канча эле? 84 метр. Үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты болсо 84 квадрат метр. Тогуз кабаттуу домдун алтынчы кабатында жайгашкан. Бул жакта прихожкасы, коридору дагы бүт баардыгы кеңири кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Оң тараптан баштай берели. Азыркы учурда бул квартира брон эшик коюлган, квартирага айнек терезелер орнотулган, дубалдары кум шыбак болгон, электромонтаждары бүткөн. Ушуну дагы эске алыңыздар. Бул оң тараптан баштасак, бул санузел, ванна болуп калат. Ичи дагы мына ушундай кеңири кенен. А бул жагында болсо кухня, кухнясы дагы өтө кеңири кенен. Бул жакта потолоктору дагы бийик. Мына ушул кухнянын өзүнчө бир балкону дагы бар. Ушул жака стол коюп, ушул жакта дагы чай ичсеңиздер болот. Айнек терезелери мына ушундай пластиктер орнотулган. Домдун алды тарабын карап калат. Өтө сонун райондо жайгашкан, абасы таза, движение аз. Азыркы учурда бул квартиралардын ключтору ээсилерине берилген, андыктан сатып алып, кеңири ремонт кылып, кирип жашай берсеңиздер болот. Бул жакта көп эле уже ремонт кылып жашап атышат экен. А бул жак болсо гостиный зал, бөлмөлөрү кеңири кенен, айнек терезелери пластик. Бул жактан чыкканыңыздарда мына ушундай балдардын уктоочу бөлмөсү жайгашкан. Документ маселесине келе турган болсок, бүт баардык документтери так, жакшылап, закон түрүндө сиздерге жакшылап өткөрүп берет экен. Бүт баардык условиялары бар: суу, свет, газ, канализация, отопление, бүт баардыгы бар, кирген, баардыгы центральный. Андыктан эч камсынбай кеңири ала берсеңиздер болот. Бул жагында болсо ажатканасы жайгашкан отдельно, ичи дагы кеңири кенен. Элиткаларды билесиздер, прихожкалары кеңири кенен болот. Бөлмөлөр дагы кеңири, бийиктиги дагы өтө сонун. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Бул жакта үйдүн ээси срочно сатыш керек болуп, и так деле арзан коюп атат экен. Бир аз түшүрүп дагы берет экен, андыктан колдон чыгарбаңыздар. Баасы 4 250 000 сомго бааланды. Албетте эле дагы кичине түшүрүп беребиз дейт. Эмне демекчибиз, ушундай үч бөлмөлүү пустой квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.